жөнөкөй катардагы алкаш болот го. Алкаш жаңы үйүндөгү радиосун, телевизорун, телефонун, паласын, килемин, диванын алып чыгып сатып тиричилик кылган алкаш болот го. Дал ошондой мүнөз болуп атпайбы бүгүнкү бийликте? Biz kaçanга чейин эле үйдөгү бир нерсени көтөрүп чыгып, сатып карыздан кутулган адаттан токтойбуз. Бул эч нерсени көрбөйт экенин, мамлекетти кантип башкарууга жөндөмсүз экенин белгиси да. Анда президентке сунуп койдук. Эгер ошол тоону сатып, карыздан кутулганга башка акылың жок болсо, жөн эле үйдө отурбайсыңбы? Кемчонтойдой болду. Ушул кумтөрдү какшап жүрүп, ушул бийликке чейин жетип келген адам кумтөрдү унутуп коюп туруп эле жетим тоону казыш керек дегенде жиндиде да күмөн пайда болот мындай адамга. Эмне болду депчи? Эмнеге жетим тоону сатып ол карыз төлөш керек? Эмнеге Жапаров жетим тоонун эсебинен 300-400 айга план жеп койгон акчаны төлөш керек? Кустура албайт. Кустургандын жолун да билбейт. Өндүрө албайт урларды, камай албайт бирөөнү дагы. 2 миллиард сом алганда сүйүнүп жүрөт. 2 миллиард доллар өндүрө турган кишиден 2 миллиард сом алып сүйүнүп атат. Biz bilesizlermi Жапаров менен эмнеге биз мындай саясатта көз карашыбыз бир болуп калган? Бир эле суроо боюнча. Кумтөр деген суроо боюнча. Бүгүн Садыр Жапаров кумтөр жөнүндө эмне деп атат? Алтын жок дейт. Анда канадалыктар кумтөрдөн тезектер жүрөбү. Чечтирип кетип калбайбы эле багы? Кумтөрдүн маселесин чечкенибизде Кыргыз мамлекети карызынан кутулуп, адамдар эмес, итиңер алтын аяктан тамак жеп калат деген. Эмне ал апендиби? Кемчонтойбу? Склерозбу? Таможняда жылына 40 миллиарддан ашык сом урдалат. Билбейт дейсиңерби аны эч ким? Мына биз экономикалык амнистия киргиздик. Мына азыр кусуп баштайт дедик. Ким кусту? Ошол кусат деген Матраев да кускан жок. Чала пучук бир нерсе кылып, ашып калган үй жайын кымбат баалап туруп төгүп берип койду. Бул шылуучулук да. Эмнеге? Ушул депутаттар, министрлер, президенттер үй бүлөсү менен биригип алып, мамлекетти карызга батырса, аны жалпы элдин байлыгы болгон биздин кем байлык несебинен төлөшүбүз керек. Эмнеге? Ана кene солукта. Төлөбөйбүз жетим тоо менен биз аны. Төлөтө турган адамдар бар. Бир 2-3 эле сындырсаң азыр, артына сая түссөң, Кытайдын эмес, бүтүндөй мамлекеттин карызын төлөп коет. Алар азыр телевизордун наркы бетинде какырып коюп, попкорн жеп отурушат. Бунусун да алдап кеттим деп.